Aşı tünel 20 sentyabr saat 7:23. Аба ырайынын кескин өзгөрүүсүнө байланыштуу Төө ашууда жамгыр карга айланды. Чүй облусунун жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо кызматкерлери Бишкек ошуна жолуна сапарга чыккан айдоочуларга унааны кышкы дөңгөлөккө өтүүсү, астыдагы унаа менен болгон аралыкты сакташ зарыл экендигин, карама каршы тилкеге чыкпай коопсуздук эрежелерин так сакташ керек экендигин эскертет. Ырчы Айгерим Расул кызы Орусиянын Сочи шаарында өтө турган Lady of World сынагынын ачылуу аземи болгонун билдирип, видеосун жарыялады. Ырчы буга чейин аталган сынакка 12 өлкөдөн 40 катышуучу чоң байгеге ат салышаарын билдирген. Ошондой эле дүйнө айымы сынагына Кыргызстандан биринчи жолу катышып жатканына жана ага алгачкылардан болуп бара жатканына сыймыктанаарын айткан.